қандайсың ар? Біз ұшыл жақтынен кеттік. Қыздар салмасың ар? Қандай жасың ар? Ешілгері болсын. Суыны ұшын тіп ташысың ар бе, таза суыны? Құшқызым тартас. Жоқ, айтпайсың ар бе? Тілекке қаршы, біздің келішімізді біліп қалышқан ғой, айыл өкіметтері, айыл өкіметі айылай қатту тапшырма берсе керек, бірі дағы мұндай көрініп тұрады, факт көрінгенімен бірі дағы интервью беруден баш тартатышады. Маңа жеткен малыматта ұшыл жанағы жұғышты орладал ұшыл жерден жұғытаты айтататысыздарды? Азыр әмі мұна тонғылық болып қалып, болып салпар көргөзеттілік мұна жерлерде малдар өліп қалады, ешек, ат, жылқы, барлық нәрсе өліп қалып, өйделіп. Жайлылардан чы, өлет таңынан ошылардан сарық болады, орылар түрлер көйі отады. Мұндай тазасу бар бұл? Жоқ та тазасу. Қантып қайырын алыз ішесіздер? Ошо мұндай қошбұлақтан алы ішесіз. Ал жерде мұндай мал сауал жандықтар неметілбейді, таза леу ал жерде? Таза емес, пәлік жаман су ішесіздер. Анан мындай жугуштуу оорулар көп болуп атат жерде. Болуп атат, чөткөк, сарык, барык. Элдерде болуп атат, садикте мисалы, бакчаларда балдар сарык болуп. Мен өзүм чалмаша гепатит Д менен ооруйт да. Ошо аз үйдө. Мына азыр ушул сиздерди операторум тартып берди сиздерге. Мына ушул суудан эртелеп суу алып коебуз дешет, анан ушул суудан ичебиз дешет. Бирок дайым эле адамдар эрте туруп ушул суудан ала алышпайт да. Анткени деген бул жакта койлорду, малдарды суугарышат экен, анан анын кыктары бул жакка келип агышы мүмкүн экен. Мындан артында дагы айылдар бар экен. Ушинтип мына ушундай таза эмес суудан ушул Эркин Тоо айыл өкмөтүндөгү айылдын жарандары колдонуп келишет. Маалыматтарга караганда жергиликтүү кеңештин депутаттарынын айтынына караганда 80% ушул гепатит А деген түрү менен ооруп чыгышкан. Биздин келишибизди билип, кээ бир жарандарыбыз качып кирип кетсе, кээ бир жарандарыбыз бизди келишибизди билип күтүп турушат. Азыр мен ушулар менен сүйлөшсөм, аба негизги маселе ушул сары корусу менен ооруп, ушул айылыңыздарда 80%га жакын адамдардын сарык менен ооруп чыкканын себеби эмнеден деп билесиз? Эми мага мындай да себеби. Бул мурунку ата бабалар өткөн заманда бул таза суу эле ушундай ичип эле жүрүшкөн. Азыркы мезгилде ушул суунун башына чейин айыл отурукташкан. Суунун боюнда, суунун боюнда эмелигинде эмелер курулган, мал сарайлары бар, ошондон аккан саркындылар суга түшөт, бемирал түшөт. Мал сарайлар кайерде бар? Бул жакта мына жогору, жогору, мына кул өтүндө жогору бүт мал сарайлар бар. Бир 20 ачык түтүн бар да, ошонун баары суунун боюнда. Эми ошонун баары суу мындай эрип жолдорго суу неткенде ошого кошулат. Мындан башка кетпейт. Малдар суу ичет. Малдар суу ичет. Мына көрүп атасыздар, муну баш нерсе ушунда мал суу ичет. Эми мындай караганда сарыктын оорусу ушул суудан эле пайда болот деп ойлойбуз да. Себеби дегенде балдарды карап турсаң деле, карабасаң деле келип өздөрүнчө деле ичип алат. Биздин өзү негизи айылда 400 калк бар. 2300 жашоочу бар калк. 335 окуучу балдар бар эл. Окуучу бергемеге келет, бала бакчага келип катышат. Баары эки кошбулак деген эки дагы эмебиз бар. Элдин жарымы аяктан ичет, жарымы бул суудан ичет. Баардыгы ошо мал ичкен жерден эле биз адамдарды ичебиз да. Бул көрүп турган жер ортосу. Бул мумбайынан кеткенде кичи айыл бар, ошол малканалары бар. Ошондон чыккан жамгырда эриген суунун баары бизге түшөт. Былтыр сарык айылда көп балдар сарык болуп, садикте да канча текшерүүлөр болуп былтыр болгон. Быйыл былтыр дагы ошо курт боюнча үйлөрдүн эми анализ алып эмекетат. Биз өзүбүз деле мына эмеге өзгөнгө барып тапшырып эмалтабыз, курттар чыгып атат да. Азыр дарыл атабыз, баары деле бири биринен жугушуп, бири биринен өтө берет экен да. Ал баардык айыл боюнча текшербесе, анысынын айыл боюнча таза суу жок.
тазасы болгон менен мынантип малдарыбыз келет, кайра эле окуучулар мектептен чыгат, бияктан суу ичет. Мынакей азыр малдарыңыздар сууга түшүп кетип атат, өздөрү билет экен да, мындай жөн эле түшүп кетип атат. Силер да жөн эле карап турасыңар да. Күндө ичкен сууларына барат да булар дагы көнүп калган. Анан биз дагы жөнгөбүз, эмне кыласыз? Анан булар ичкенден силер ала бересиңер. Ала беребиз да, айла жок да, анан каяктан суу, таза сууну издеп келебиз. Азыр биз ушул Эркин Тоо айыл өкмөтүндө жайгашкан жалгыз гана ФАПка бизди мына ушул эжекелер алып келишти. Келиңиздер, биздин да ФАПты көрүңүздөр. Бизди такыр шарт жок, жана ошондой эле аялдарыбыз ушул төрөйүн дегенде кээ учурда, көпчүлүк учурда жолдо, жарым жолдо төрөп коюп, мына ушундай мүчүлүштүктөр көп болот. Жана ошондой эле балдардын температурасы чыкканда же болбосо кан басым көтөрүлгөндө эч кандай жардам болбой оо дүйнө салган учурлары өтө көп болот дешүүдөр. Баралычы. Бул фап деп айтылат экен, бирок бул жерде иштеген такыр эле шарт жок, э? Ошо биягыбыз ошо туберкулездин эме эмнеге туберкулез болгондо ушака киргизесиңер? Текшерип эме кылат. Ооруп калган эмеси ушер. Бул жерден кантип текшересиңер туберкулез болуп калса? Кандай? Эми бирде кайерде текшерген? Бул жерде көмүр турат. Бул жерде такыр мурат. ФАП деген менен, бирок ФАПка ФАП деген атына жооп бербейт экен да? Бербейт. Өзү иштетилген шприцтерди тездик менен мындай жок кылыш керек да, уничтожение жок кылыш керек, бирок мына жерде иштетилген шприцтерди коюп коюптур. Бул дагы өзүнчө чоң суроо да. Эмеси бар мына. Ушул холодильник бар. Мына оорушу кайсыман. Чапсы менен нөл деген ишбиз. Холодильник бар экен, бирок бул холодильник муздаткычта иштетиш өзүнөн да такыр. Буну ушул нерсени кантип аял кишиге иштете алат дегенде, будан дагы өтө чоң жугуштуу оорулар жугат да. Мына канча иште бул турган скальпель, мына карап туруңуздар өзүңүздөрчү, ушуну кантип аял киши чындыгында келип көрүнгүсү келип ушул жерге келсе, мына ушул жерден алып иштетет экен, бирок тилекке каршы аял кишилерге жанагы гепатит С деген оору ошол ушул текшерүүдөн жана ошондой эле маникюрдөн чыгат. Жок, кичине болсо условия бар да бизде? Условия жок, кайсы условияны айтасыз?